Assalamu алейкум, урматтуу Талас тургундары. Мен сиздерге базардын жанынан 10 сотук участогу менен там сатка чыгып жатат, магазин менен. Тартып берейин, анда эмесе видеону аянат чейин көрүп туруңуздар. Дареги мынакей туугандар, ушул Памфилова көчө, бул болсо Манас көчөсү. Мынакей базарга чейин 200 метр көрүнүп турат. Нар жагы Оторбай көчөгө чейин дагы бир 100 метр. Мындайча айтканда, мына ушул Угловой көчөдөн, Угловой жерден тегерен барып курчалган. Ушул тамды мен сиздерге азыр тартып берейин. Аянат чейин көрүп туруңуздар. Туугандар, биздин каналдарыбызга лайк басып коюңуздар. Жана бул видеону бөлүшүп туруңуздар жакындарыңыздар менен. Мынакей бисмиллахир-рахманир-рахим. Мен үйдүн ичинен баштайлы, андан кийин короолорду тартып бермекчимин. Мынакей туугандар, киргенде эле бул жер прихожка. Прихожка менен биз мынакей коридорго кирип келатабыз. Бул жерде коридордон оңго киребиз, оңго киргенде бул жагы мына ушундай кухонный. Бул кухонный эмеректер калыш керек. Вытяжкалары, мынакей суулары киргизилген. Паровой отоплениялары от менен дагы, ток менен дагы иштейт. Бул коридордон сол жакка киргенде бул жагында бир чакан спальни. Андан кийин биз түз кирип, мынакей түз киргенде бул жагында дагы ушундай бир холдон оң жакка киргенде бул жагы зал. Залдын размери менимче 5 метрге 7 метр. Бул жол 35 квадрат. Бул жагында дагы бир спальни бар экен. Бул спальнилердин размерлери окшош экен. Менимче бир 3 метрге 5 метр. Жалпы ошондо 1, 2, 3, 4, 6 комнат ушул кухняларын кошкондо. Бул жактагы мен сиздерге душтарын тартып бермекчимин. Бул жерде раковиналар, умывальник. Бул жагында душу. Душтардын ичин баары жакшы кафель кылган экен. Бул жагы топка. Мына туугандар. От менен да, ток менен дагы бул жактан сырттан үйдү аралап кирбестен эле мына ушул сыртынан келип эле топка кирип кете турган ушундай вход бар экен. Мен сиздерге үйдүн ичин баарын тартып бердим, анда эмесе сырттагы короолордун баарын тартып берейин. Бул жагында да летний кухня бар экен. 2 комната. Бул жагында тартып коелу экен. Бул жак баня экен, Бул жагы баня. Бул жактары мынакей 2 бөлмөлүү дайкы кухня. Бул жактан да туугандар өзүнчө ворота бар экен, мындайча айтканда 2 вход бар экен. Сенавалдары мынакей. Бул жагы кампа окшойт, Бул жагы кампа. Бул жагы үстүндөгү сенавал менен чөп жыйганга. Бул жактары летний короолор экен. Бул жагында туалет экен. Бул жагычы мынакей кышкы короосу. Кышкы короосу. Мына жакта магазини бар экен, туугандар. Мен сиздерге магазин дагы тартып берип коеюн. Ишинагында мындай көп жылдык арча ёлкалар бар экен. Мына туугандар, полкалар менен магазини. Баасына келели, туугандар, баасын. Бул жагында бактары бар экен,
алма бактары бар экен көчө тарапта. Баасы туугандар, баасын 47 000 AQSh долларын сурап жатат. Инфраструктурасын эске алыңыздар туугандар, базардын жанында. Ошондой эле бул центрде деп да койсок болот. Мектепке кыскасы ар тарапка жакын бул район территориясында сөзсүз түрдө эске алып, ошо баасына баа берип коюңуздар. Кимге эгер бул үй жаккан болсо, ушул базардын жанынан центрден жер там издеп жүргөндөр үчүн менин оюмча жакса керек. Баасы дагы өтө кымбат эмес. Анда эмесе туугандар, келерки чыгышка чейин сак саламатта болуңуздар.